Васильевка айлыкөтө караштуу Васильевка айылын коргоо максатында бул жерде чек ара мамычасы бар эле 73/1 деген чек ара мамычасы бар. Ошону коргоо, анан ошого кошо эле ушул жерде мына бул жерден аябай чоң жуулуп кеткен жер да бар. Чуу суусунун жээги мындай чоң мындай эмелер болуп, баягы 2-3 жыл мурун көп мындай жерлерди жээктин эмелери жейилип кеткен экен. Ушул жерде биринчи катары баягы биздин генеральный схема деп коет, 196 тилкени коргоо биздин максат боюнча ошонун алкагында мына быйыл 4 объектини деп биздин планда 4 объект 40 миллионго 4 объект деген, ошо 4 объекттин бирөө. Ошол Васильевка айылын коргоо жана чек ара мамычасын коргоо. 73/1. Эми бул жерде азыр баягы биздин долбоор боюнча 6 спора деп коет. Спора ар кандай узундукта, эң узуну 38 метр, эң кыскасы 17 метр. Ошондон 6 болуп башы жалпы узундугу 152 метр. Бул жерде 6 спор курулган, ошо суунун ногун буруу боюнча. Анан кийин 82 метр дамба обвалывание курдук. Бул жерде негизинен биз мына турган гравийди ушул өз жеринен алып курдук. Могу таштарды болсо Аксуйский ущелье деп коет, бирин 120 километр алыстан тартып келдик. Негизи 4 айга, курулуш 4 айга деп биз договор кылган элек, келишим кылган элек. Анан биз бирок 1,5 айда ушуну бүтүрүп, мына кечөөнү ошо өткөрүп бердик. Анан бул негизи биз проектиде жазылган, ушу 20 гектар, ушу Васильевка айылындагы корголо турган жери ошо 20 гектар жер корголду. Анан ошол жерде бир чоң фермердин сарайы бар экен, ошол корголду. Анан жана жогоруда айтып кеткендей, бир 100 үй корголду.